Ну, рульга бир маани берип коебуз, достор. Карасаңар, бир эле бармак менен эле айлантырып, руль гидравликада, мониторлор каралган бияктарда, алдыңкы, арткы камералар и Android мониторлордо, тонировкасын ham кошо берип берет. 2012 жылы чыгарылган ВАЗ 2107 унаасы тонировканы кошо берет, достор. 1.6 көлөмдө инжектор моторлорунда и полностью родной окрастарда дейт, достор. Сырткы абалдары жакшы, тазасын издеп жүргөндөр үчүн жөнөтүп коесуңар, достор. 2012, 1.6 инжектор, жакшы абалдагы кышкы дөңгөлөктөр, простой дискаларда, тонировка в подарок. И ички абалдары, достор, чехолдор төшөлгөн, подлокотниктери бар, мониторлорду айтып өттүк, торпеда, лобовойлору таза, ева поликтеринде. Аркы жактарын көрсөтүп өтөбүз, достор. Аркы жактары ham жакшы абалдарда, эшиктер полностью шумка болгон. 2012 и айтылыш баасы, достор, 470 000 сом. Кичине соодалашуу жолдору менен байланышып, мунаны бир сире текшерип басып коесуз.